балдар төлөйт десем, айтат, "Жок, балдардыкы деген андан ашарга 20 койдум мен. Департаментте байкер сиз килетек. Сизге кошулуп 5-6 киши 10 киши аны чагылатып бир күн барсак эмне болот? Барды ошо департаментке барды. Ошондон барсын деп айтат. Өздөрү эле чечип алышыңар собранияны. Алар өздөрү чечип биздин өмөрүбүздөн алар өзүнчө эле шоферлор собрание өткөзүп алышты да. Алар өзүнчө эле шоферлор. Эл жок өзүнчө собрание өткөрүп атсам элге өткөзгөн жок да. Ошону биз азыр протокол жазалы, заявление жаза, без ведома жители. Места колос деп үчүн собрание баардыгы кол койдуруп чыгышыңдар. Адам барсаң ал жерге сага новый маршрут деп ачып өтө берет. Могу жерде канча дачанын представителдери бүт эле келдиңиздерби? Бир жокпу? Жандап турат дагы келесиң андан. Биздики келбеди. Биздин дачаныкы ичип жатабы?